Өзүбүздү өз сыйлайлы кезек кийинкиси сага келет, ушуну эскертип коеюн. Урматтуу депутаттар, өзүбүздүн ай бирде өзүбүз төппөйлү. Бирден бирден динозавр келип тиштеп алып кеткенде алып кете берсе депутаттардын кайсыл аброю калат. Ошо үчүн комиссия азыр адам беребиз, бирок бүтүм дышына чыгарып бергиле биз колдобогудай бололу. Мына көрдүңүздөр, бир вице премьер канча келип бетибизге түкүрүп кетти, канча сурандыңыз, өзүңүз үч жолу айттыңыз, бердиби, берген жок өкмөт. Ошон үчүн өзүбүздү өз сыйлайлы кезек кийинкиси сага келет, ушуну эскертип коеюн. Бизден Айжигитов. Рахмат. Бул жерде талкуу кылыштын кереги жок, жөн эле комиссия. Сиз мындай пикириңизди ошол талкууда сүйлөңүз, талкууда айтсаңыз болот. Аталган комиссиянын курамын бекитүү боюнча доошко коем, доош бериңиздер.